Атамбай Палатоо аянтындагы эгемендик күнүнө келүүдөн баш тартты. Кыргыз Республикасынын эгемендүүлүгүн 27 жылдыгына байланыштуу салтанатка президент Сооронбай Жээнбеков, спикер Дастан Жумабеков, премьер-министр Мухаметкали Абылгазиев, Жогорку соттун төрайымы Айнаш Токпаева, эл өкүлдөрү, бир катар жетекчилер, ардагерлер жана коноктор болмокчу. Араттагы Палатоо аянтында мамлекет башчы сөз сүйлөйт. Мындан сырткары мурда өлкө башчылары Роза Отунбаева менен Алмазбек Атамбаев да чакырылган президенттик аппарат кабарлады. Биздин өзүк булагыбыз билдиргендей, бул салтанатка Атамбаев келүүдөн баш тартканы, ал душмандар менен бир катарда турууну каалабай турганын эшиттик. Эмне үчүн Палатоо аянтына майрамга келүүнү туура көрбөйт? Себептери өтө көп. Буга чейин Жээнбеков менен Алмазбек Атамбаев карама каршы көз карашта болушканы, асыресе урушуп кетишкени жашыруун эмес, бет карашпай алышкан. КСК бийликтин жүргүзүп жаткан саясатына кескин түрдө сын пикирлерди жарыялап, элде эшкиз оппозициялык нукка түшүп алганы ырас. Ошого катар Сапар Исаков, Куанычбек Кулматов, Албек Ибраимов жана башка КСКнын көрүнүктүүлөрү түрмөдө жатышса, Атамбаев кантип аянттагы эгемендик майрамын бийлик өкүлдөрү менен өткөрөт? Моралдык кодекс баш бербейт да, туурабы? Маалымат була Назар Ньюс КЖ сайты. Көк бөрү боюнча мелдеште Баку Талас командасы баш байгеге ээ болду. Бүгүн 30 августта Бишкек шаарынын Ак Кулаат майданында көк бөрү боюнча президенттик кубоктун финалдык беттеши өттү. Анда биринчи орун үчүн Баку Талас менен Ысык Көлдүк Толкун командалары күч сынашты. Оюн кызуу жүрүп, эки команда тең өзүн мыкты даярдыкта экенин көрсөтүштү. Кылча айнашкан кармаштын жыйынтыгында Баку Талас командасынын оюнчусу Астаркул Табышев биринчи бөлүктүн жүрүшүндө атаандаштын тайказанына бир улак салып, командасына жеңиш алып келди. 1 400 000 сомду түзгөн мелдештин жалпы байге фонду төмөндөгүдөй бөлүндү. Биринчи орун 500 000 сом, экинчи орун 200 000 сом, үчүнчү орун 100 000 сом. Ал эми мелдешке катышкан калган 8 команда 20 000 сомдон акчалай сыйлыкка ээ болушту. Оштоо студент кызы унаа сүзүп кетти. Ош шаарына унаа сүзүп кеткен студент кызы ооруканага жеткирилди. Окуя кечээ 29 августта саат 15:10 чамасында болгону ШИИБдин жол кыймылынын коопсуздугун кам сүзөө бөлүмүнөн тастыкташты. Маалыматка караганда 21 жаштагы кызды жөө жүргүнчүлөрүн өтмөнүн өтүп бара жатканда катуу ылдамдыктагы ДЭУ Дамас сүргүчүсүнө унаа сүзүп кеткен. Кырсыктын кесепетинен жабырлануучу эсүүсүн жоготуп ооруканага жеткирилген. Ош облустук аралык клиникалык ооруканасынын башкы дарыгери Шайырбек Сулайманов кыздын абалы жакшы экенин билдирди. Унаа сүзүп кеткен кыз биздин ооруканага кайрылган, анын абалы жакшы, дарыланып жатат, учурда нейрохирургия бөлүмүндө жатат, баштан жараат алган деген тыянак чыккан, деди ал. Маалымат була Турмуш КЖ сайты. Ош өзгөн жолунда эки унаа сүзүштү. Ош облусунун Кара Суу районунун Мада айылында эки унаанын катышуусунда жол кырсыгы катталды. Алдын ала маалыматтар боюнча андан жабыркагандар бар, деп билдирди кабарчы. Окуя күбө болгондордун айтымында кырсык бүгүн 30 августта саат 12:00 чамасында Ош өзгөн унаа жолунда тактап айтканда Мада айыл өкмөтүнүн кире беришинде болду. Ал жерде эки жеңил унаа кагышып, жаракат алган жүргүнчүлөрдү тез жардам кызматы унаасы менен алып кетишкен. Ал эми Ош милициясы окуя болгон жерге ыкчам тергөөгө жөнөп кеткенин, тактоо иштери жүрүп жатканын билдирди. Маалымат була Турмуш КЖ сайты. Йосиф Кобзон дүйнө салды. Бүгүн 30 август күнү СССРнин эл артисти, мамлекеттик думанын депутаты Йосиф Кобзон каза болгон РИА Новости маалында да маркумдун 80 жашта экени айтылды. Кобзон 20 июль күнү оор абалда ооруканага жаткырылган, ырчын онкологиялык ооруга кабылганы 2005 жылы белгилүү болгон. Бир нече ирет операция жасалып, химиялык терапиянын курсунан өткөн, деп жазылат билдирүүдө. Белге кетсек, Кобзон 1937 жылы 11 сентябрда Украинанын Часов Яр шаарына жарык дүйнөгө келген. Жаштайынан ырга жакын өскөн бала 9 жашында Кремлде Йосиф Сталиндин алдында ырдап чыккан. Армиядан келгенден кийин Гнесиз атындагы мамлекеттик музыкалык педагогикалык институттун вокал факультетине өткөн. Йосиф Кобзон жарым кылымдан ашуун убакыт бою сахнада жүрдү. Маалымат була Спутник КЖ сайты. БШК Бишкектин жана Оштун мэрлерин кыргыз тилинен өтүүсүн сунуштады. Бул тууралуу БШКнын төрайымынын орун басары Абдыжапар Бекматов билдирди. Анын айтымында БШКнын бүгүнкү отурумунда журналист Каныша Мамыркулова Азиз Рахматовдун мамлекеттик тили боюнча сынагын жыйынтыгы жокко чыгаруу боюнча талабын канааттандырган жок. Ошондой эле БШК өкмөтүнүн токтомуна таянып, Бишкектин жана Оштун мэрлерин кыргыз тилинен сынагын өтүүсүн сунуштады. Буга чейин журналист Каныша Мамыркулова Бишкек мэри Азиз Рахматовдун тил билүү деңгээлинен нааразы болуп, БШКга арыз жазган. 27 августта БШК бул арызды карап, добуш берүүнү кийинки жыйынга калтырган. Мамыркулова өкмөтүнүн токтомуна таянып, мамлекеттик кызматкерлердин баардыгы кыргыз тилси аркылуу мамлекеттик тилди билүү деңгээлин аныкташы керек деген, Бишкек жана Ош шаарларынын мэрлерине артыкчылык берилбеши керектигин айткан. Бопуш аты менен элге таанымал болгон актер Марат Жанталиев Кыргыз Республикасы эмгек сиңирген артисттин наамын алды. Сыйлык алгандардын тизмеси: өлкө башчысы Сооронбай Жээнбеков мамлекеттик сыйлыктарды тапшыруу боюнча буйрукка кол койду. Бул тууралуу президенттик аппараттын маалымат кызматы билдирди. Маалым болгон, эгемендүүлүк күнүнө карата өлкөнүн социалдык, экономикалык, маданият жана интеллектуалдык тармактарын өнүктүрүүгө салым кошкон инсандарга сыйлык ыйгарылат. Ардактуу наамдар менен маданият өкүлдөрү, артисттер, мугалимдер, дарыгерлер, юристтер, экономисттер жана айыл чарба кызматкерлери сыйланат. Ошондой эле 2-3 даражалуу Манас ордени, даңк медалы тапшырылат. Депутаттар, чиновниктер жана апрель окуясынын баатырлары да бар. Бир катар маданият кызматкерлерине Кыргыз Республикасынын эл сүрөтчүсү, Кыргыз Республикасынын эл артисти, маданиятка эмгек сиңирген ишмердин наамдары берилет.